Коронавирустан улам бардык өлкөлөрдө мурдагыдай турмуштун агымы болбой, карантин жарыяланып, көчөлөр бош жана көп жерлер иштебей калган эле. Түркияда бул кырдаалды жашады. Ошентсе да кадам-кадам менен акырындап калыбына келүү аракетин баштады. 2 айдан кийин, жакын аралыкта 11 майдан баштап, соода жайлары жана чач-тараш сулуулук салондору ачылган. Алардын иштеши тыкыр тартип, эреже менен болууда. Вирус жайылып кетпеши үчүн ар бир жай көзөмөлгө алынып, иштетүүчүлөр керектүү жабдыктарды сатып алып даярданышып, кардарларды кабыл алууда. Түркия өкмөтү коронавирусту алдын алуу жана ага каршы күрөшүү боюнча атайын жаңы жоболорду сунуштады. Анда ишканалардын тазалыкка өзгөчө көңүл буруусу, сөзсүз түрдө гигиеналык эрежелер сакталуусу, аралыкты сактоо, тейлөөчүлөр атайын корунуучу формаларды кийүүсү талап кылынат. Şılak için biz koldanıp adına razı salfetkalardı. Sterilize edilen maka pinsetlerdi koldanırız. Türkiye'nin Ankara şehrinde sululuk salonu açıp işletip çatkan mekendeşimiz Mira Dövletaliyeva da talaptarda atkarıp kardarlardı kavul alıp çatkandığını bildirdi. Kardarlardı teylö gezek minen yürgüzülüp, içine kızmat alu üçün gana adamdar giret. Jana al maska tagınuusu şart. Girip gelatkanda temperaturası ölçünöt. Alemi koldonuluçu kuraldarı bir jolu gana koldonulat. Misalı sülgülör jana manikür, pedikürga paydalanılgan ayrım buyumdar. G1'lerin bolsa tongdurup, mikrobun öltürü üçün atayın muzdatkıçka salıp koyup alıp çatışat. Kardarlar menin aralarına aynek tosma ornatuşkan. Bul alda ganca işenimdüü. Баары обработка болгон. Бул эми да бар экен, коруучу айнек. Айнектер, ага. Аябай эми. Аябай довольнаймын. Довольнаймын. Ага. 3 жылдан бери келем. Дайыма тырмак, чач, бардык нерселерди жакшы жоопкерчиликте аткарышат, таза кепилдик бере алам. Дагы да жакшы тозолушту, бардык нерсе gelsen dezinfeksiya болуптур. Бардык нерсе таза. Салондорго кайрылгандар да бул тейлөөлөргө канаттанышып, өз кызматтарын алышууда. 2 айдан бери сулуулук кызматын ала албаган айымдар кезекке жазылып, маалында тейлөө жүргүзүлүп жатыптыр. Колдонуп атыла турган салфеткалар, пилочкалар, алкольдор, кургак салфеткалар колдонулат. Маникюрун кылган кыз Ширен устабыз. Valla ben çok gönül rahatlığıyla geliyorum. Her şey şeyinde yani güzel, hijyen. Gayet memnunum. Mecbur artık bu şekilde yaşayacağımız için bir şekilde devam etmemiz gerekiyor. Ve güvenilerek gelinebilecek bir yer. Киди катас кирин чечиректе. Normal temza trası. Bunu alabiliriz. Sen kolun bezini de sağa. Atın kolunda. Elimora kapıya. Saat 5'te randevusu vardı. 4:55'te geldi. Hemen gün cezas. Türkiye'de mına ушундай şartta işkanalardın ayrımları öz işlerini жүргүзүүдө. Бирок албетте жаңы талаптар жана эрежелер менен иштеп жатышат. Корган ветеринарлар иштерисинде тамчылдоро кайра клиенттерис кеткенден кийин Клара Кудайбергенова, Түркия, Анкара шаары.